Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Белгилүү эл аралык институттун изилдөөсү боюнча жыл башында сиздин рейтингиңиз 50%дан жогору болчу. Акыркы жыйынтык боюнча сиздерге болгон элдин ишеними дээрлик 2 эсеге ылдый түшүп кеткен. Элдин ишениминин жоголуп баратышы эмнеден улам деп ойлойсуз? Экинчи суроо, былтыр октябрь окуусунда Сооронбай Жээнбеков менен жеңичтен сүйлөшүү жолу менен бийликти өткөрүп алды деп көп саясий лидерлер айтып келишет. Экинчи жагынан Алмазбек Атамбаевдин дагы бийликти алып коюшу мүмкүн болгон шарт жаралган. Бул Сооронбай Жээнбеков үчүн коркунучтуу эле. Ушул жагдайларды эске алганда Сооронбай Жээнбеков менен эмне сүйлөшүп алган? Рейтинг боюнча мен андай рейтингтерге ишенбейм. Ал рейтинг көпчүлүк учурда рейтингтер жасалмады. Ар ким өзүнө каалагандай, мисалы оппозициялык маанайда болсо биздикин өлө түшүрүп туруп ылдый карай. Өзлөрүнүн асманга чыгарып алат да. Анан ошо менен жыргай берет өзлөрү эле. А бирок мындай практически андай эмес, факты жүзүндө, далил жүзүндө андай эмес да. Ошон үчүн андай рейтингтерге ишенбей эле койгула. Сооронбай Жээнбеков менен эч кандай сүйлөшүүлөр болгон эмес. Жөн гана элдин талабы болгон. Элдин талабы кетиш керек деген талап болгон. Ошол аткарылды. Сөздөр болгон башында президент болуп калып эле, мен премьер-министр болуп туруп, анан ал киши шайлоолорду өткөрүп берип, кайрадан шайлоо, баягы эле 2 айдан кийин кайра шайлоо өткөрүп, партиялык тизме менен баягыдай эле биринчи ондукту, биринчи 20-лыкту миллиондорго сатып долларларга анан өтмөктү ал шайлоочу. Ошон үчүн мен макул болгон эмесмин. Жок, система өзгөрүш керек. Эл ушул шайлоонун кесепетинен революция кылды, 3-чү жолу. Анан 2 айдан кийин дагы революция болсунбу, 4-чү революция деп мен макул болгон эмесмин. Көчөдө турган эл, талап кылган эл ошол кетсин деген ошол эле талап аткарылды, башка эч кандай сүйлөшүүлөр болгон жок.